Эртең Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясы өзүнүн жаңы ректорун тандайт. Окуу жайдын жетекчилигине 12 талапкер атсалышууда. Алардын көбү медициналык академияда кыйла жылдан бери эмгектенип, эмгек сиңирген мугалим жана тажрыйбалуу дарыгер катары таанымал болгондор. Жогорку окуу жайдын башчысын эмгек жамаат өзү тандайт. Тактап айтканда 600дөн ашык кызматкер добуш берет. Теманы кабарчыбыз Уланбек Дыйканбаев улантат. Юсупчан Үмөталиев медициналык окуу жайдын директоруна талапкердин бири. Ал көп жыл бою алдыңкы медициналык окуу жайларда эмгектенген. Үмөталиев өлкөдөгү алдыңкы окуу жайдагы маселени чечүү жолдорун көрүп турам. Ошондуктан жетекчи кызматына атсалышып отурам деп билдирди. Ошол 3-4 эле көйгөй иш бар да. Биринчиси клинический база деп коет. Ошол студенттер окуй турган жерлерде. Экинчиси жана материальный технический снабжение, каржылоо. Үчүнчүсү программа обучения деп сабак берген программа. Ушул 3 эле чоң программалар. Ушул кайсыл коллектив болбосун ынтымак болуш керек да. Юсупчан Үмөталиевден тышкарыдагы атсалышкандар арбын. Басымдуу бөлүгү ушул күнгө чейин медициналык академияда иштегендер. Алардын аты жөнү белгилүү болгон: Доктурбек Адамбеков, Зиябидин Айдаров, Алымкадыр Бейшеналиев, Жусуп Бошкоев, Нурлан Биримкулов, Есенгүлди Жолдошбеков, Омор Касымов, Индира Кудайбергенова, Өмүрбек Куттубаев, Ишенбек Сатылганов жана Андрей Сопуев талапкерлигин койгон. Бул окуу жай реформага муктаж экендигин айта кетүү керек. Имараттын ичинде коомчулукка резонанс жараткан окуялар да катталган. Эмгек жамаат эки бөлүнүп, мурунку ректорду жактап, же каршы чыккан учурлар болгон. Бир аз убакыт мурун бир кызматкерди укук коргоо органдары кармап, анын жүрөгү токтоп каза болгону да маалым. Бул өңдүү көрүнүштөр билим берүүчү жайдын беделин түшүргөн. Кызматкерлер жаңы жетекчинин келиши менен абал өзгөрөт деген ишенимде. Нам нужен тот ректор, который поднимет учебу на более высокий уровень. Все-таки у нас медицина не на первом месте в мире, поэтому был бы хорош тот ректор, который бы все-таки поднял нашу медицину. К сожалению, наш ректор ушел, но он тоже был хорошим ректором. Еще с новых, я не знаю, конечно, кандидатов, кто хочет стать ректором. Шайлоонун ачык айрым өтүшүн камсыздоо максатында уюштуруу комитети түзүлгөн. Аны юридикалык академиянын ректору Канат Керезбеков жетектейт. Шайлоо биздин негизги максат бул эми демократия жол менен өтүш керек. Татыктуу жетекчини шайлап алышыбыз керек. Ошондуктан медакадемиянын окумуштуулар кеңеши атайын өздөрүнүн уюштуруу комитетинин составын курамын бизге сунуш кылышат. Министрлик ал жерге төраганы кошуп дайындап, составын түзүп берет. Добуш берүүгө медициналык академиянын дээрлик бардык кызматкерлери катышат. Шайлоо филармонияда өтөт. Ал жерге атайын бюллетень үчүн урналар коюлмакчы. Ал эми шайлоонун жүрүшүнө көз карандысыз эксперттер байкоо салат. Уланбек Дыйканбаев, Алмаз Кариев, Коомдук 1 канал.